Ассаламу алейкум, туугандар. Бүгүн биздин Нурс автосалонго Audi A6 кузовто келди, туугандар. Чыгарган жылы 99, объем, көлөмү, туугандар, 2,8. Самый главный, туугандар, на автомате. Так, бунун баасы реально чыкты. Машина технически без вложений дейт ээси. Кузовду өзүңөр көргөндөй, бирок кузову деле өтө серьезный вложение жок экен. На дисках, туугандар. Сразу эле салон өтөлү. Мына, салон деле полный, аккуратный, полный электропакет на автомате. Мына, туугандар, көрдүңөр, как положено иштейт, бүт баары как положено дейм, туугандар. Мына, полный электропакет, төрт эчтемеси тең, мындай айтканда, стеклоподъемниктер бүт электрический. Мына, көрсөңөр болот, арткы деле чехолдор салыныптыр. Мындай арзан чехол эмес, аккуратный, таза салондор экен, туугандар. Кир пир айрылган жайылган жерлери деле жок экен, туугандар. Так, эми арт жагынан өткөндө, мына, багажында, самый главный, элдерге кызыктырган багажда. Мына, багажында көрсөңөр болот, как положено домкрат, запаскасы менен аккуратно турат. На автомате, туугандар, технически без вложений, коробкасы зыңк экен. Мотор деле почти, мындай айтканда, реально эле. Вот мына, азыр от алып турат, допустим, азыр от алып турат, менин үнүм катуураак чыгып атат да. Мындай айтканда, туугандар, технически жакшы состоянияда экен. Кузовду өзүңөр көргөндөй, бирок айрылган, тытылган, жарылып кеткен жерлери жок кузовдо, туугандар. Бунун баасын, оформлениясы бар, бунун баасын сразу айта кетели. Баасы 275 000 сом, сразу эле айттык, туугандар, жакындатып эле. Реально кимге кызык болсо, биздин Нурс автосалонго келе бересиңер. Биздин номерибиз 0556 23 20 70 номерине кайрыла бересиздер. Ассаламу алейкум.